Бүгүн БШКнын мүчөлөрү көз карандысыз юридикалык эксперттерди кеңеш алуу иретинде чакырды. Президенттикке ат салышып жаткан талапкерлердин мамлекеттик тил боюнча экзамен тапшыруусу камсыздалбагандыгын талкуулашты. Чукул жыйынга көп жылдык тажрыйбасы бар юридикалык жактан адискөй эксперттер келди. БШКнын мүчөсү Гүлнара Журабаева эксперттерден консультация алуу боюнча демилге көтөргөн. Бул жыйынга катышуу үчүн Борбордук шайлоо комиссиясынын бардык мүчөлөрүнө чакыруу берилген дейт. Бирок жыйынга чакырылган эксперттердин келгени менен БШКнын 12 мүчөсү толук катыша алган жок. Борбордук шайлоо комиссиясы толук аткара албай атабыз. Муну коомчулук билиш керек. Бул жерде сөз бул жерде Текебаевде эмес. Текебаевди жактап коргогон эмес. Бул принципте бул жерде Кыргыз Республиканын мыйзамдарын сактоо. Ошо мыйзам сактоо боюнча бул жерде мына бул конституциянын жалобу жазган экен. Циктин атынан бизде Камчыбекова деген кызыбыз апелляциянын жалобу жазыптыр. Бул жерде жок. Борбордук шайлоо комиссиясы мүчөлөрү муну билбейбиз. Да, билбейбиз. Бул регистрациядан өткөн эмес. Бул кандай ал жак кетип калган? Биз ал кыз менен сүйлөштүм. Бул эмнеге жаздың? Кандай жаздың? Сенин укугуң барбы жазышка жазбашка? Биздин Борбор шайлоо комиссиясынын кээ бир мүчөлөрү билиш керек. Бул коллегиалдык орган. Көпчүлүк добуш менен кабыл алынгандан кийин ошого жараша жыйынтык чыгарышыбыз керек. Ушун үчүн муну Борбордук шайлоо комиссиясынын иши менен биз ачыктыкты, айкындуулукту жана мыйзамдуулукту сакташыбыз керек. БШК төрагасынын орун басары Атыр Абдрахматова Кыргызстандын мыйзамы боюнча камакта жаткандар добуш берүүгө укуктуу болсо, анда президент болуп шайланганга да укуктуу. Аны Борбордук шайлоо комиссиясы конституциялык орган катары шарт түзүп бериш керек деп баса белгиледи. Текебаевдин карым укуктуу өкүлдөрү бизге арыз жазганда, биз жыйынга чыгарып, жыйынга карашыбыз керек, жыйындан бул суроо каралып, чечим чыгарылып, анан кийин башка бүт мамлекеттик ишканалар, органдардын баардыгы биз айткан талаптарга, биз айткан милдеттемелерди ишке ашырыш керек деп айтканбыз. Бирок тилекке каршы көпчүлүк менен колдоого алынбай, бул суроо жыйынга да чыгарылган эмес. Биринчиден, экинчиден өнөктүркешиктин карам укуктуу өкүлдөрү сотко каралып, соттон чечим чыккандан кийин соттун чечими бизге баарыбызга мыйзамда көрсөтүлгөндөй бүт мүчөлөргө таркатыла элек. Кайрадан чындап элем менин коллегаларым айтканына кошулам. Биз муну коллегиалдуу кайрадан карап соттун чечимин. Анан Борбордук шайлоо комиссиясынын атынан бир позицияны айта элекпиз. Бул суроонун бардыгы эмнеден туулуп жатат? Баарыңар билесиңер, биздин ушул 2-3 талапкерибиз кылмыш ишинин кылды деп шектелишип, анан кийин камакта кармалып жатышат. Мыйзам боюнча, конституциялык мыйзам боюнча, президентти шайлоо боюнча мыйзамда камакта кармалган жерлер же болсо орусча место лишения свободы деген түшүнүк ачылган эмес. Ошол себептен биздин коллегалардын айтымында, көпчүлүктүн айтымында биз ушулга өзүбүз тыянак берип, ушул кишилердин укуктарын сакталышын камсыз кылгандан алыс болушубуз керек, себеби дегенде мыйзамда каралган эмес. Жыйындын жүрүшүндө профессор Зайнидин Курманов бардык мыйзамдар конституциянын негизинде жазылат, ошого таянып сот чечим чыгарыш керек дейт. Бардык мыйзамдар конституцияга таянып чыгарылган. Любой закон бузулса, бул конституцияны бузуу деген. Ошон үчүн конституцияга таянып ошол маселени чечсе болот. Конституция болсо, кандидаттарга соттун чечими болбосо камалсын андай мындай. Баардыгына мүмкүнчүлүк берет шайлоого катышканга. Эл аралык мыйзам дүйнө жүзүндөгү практика, юридикалык практика, биздин да улуттук практикабыз ага жол ачып бере алат. Оңой эмес ситуация. Ошон үчүн шайлоону ошол күчтөр пайдалангысы келет. Анткени шайлоо несправедливый шайлоо, чындыкты буруп жерсе, законду тебелеп кетсе оңой да бул жерде көтөрүлүштү жазаш үчүн. Апрелде, мартта 2005 жылы өтпөдүкпү? Өз башыбыздан өттү. Өз башыбыздан өттү. Бирок азыркы чиновниктер кайтадан эле унутуп атат. Анткени
чоң өзгөртү болгон жок. Мурункудай эле кайта эле баардыгы өз жумушунда иштеп атат, ошон үчүн ойлоп атат. И дайыма ошондой болот. Дайыма ошондой болбойт. Ошон үчүн мен айтат элем, шайлоолор менен ойногула. Шайлоо менен ойнойбуз десеңер, эл мамлекетибизди жоготуп алыш мүмкүн. Нарын Айыптын айтуусу боюнча Алихан Бакиханов казактардын белгилүү саясатчысы болгон. Ал 1906 жылы түрмөдө отуруп ошол жактан мамлекеттик думага Санкт-Петербургка шайланган. Ага мыйзам жол берген. Учурдагы биздин саясат мындан 100 жыл мурунку падышачылык убактагы мезгилден агатал болуп жатат дейт. Негизги саясий атаандаштарын четтетип салып атышат бийлик. А өзүнүн менин саясатымды улантат же менин тилимин кийин чыкпайт дегендерге ачык жол кылып атпайбы. Тим эле баардык мүмкүн болгон шарттарды түзүп каршылаштарына, саясий каршылаштарына баардык мүмкүн болгон жолдун баарын жаап атат. Майда чүйдөдөн баштап негизги укуктарына чейин. Берсе да коомчулук кайрылып, анткени өзүнүн мекемесинде эч нерсени чече албаса анда эмнеге отурат ал жерде? Же кетиш керек, же чын эле коомчулукка кайрылыш керек. Мынакей мен адилеттүү жол менен бир маселени чечейин деп атам, мыйзамдуу жол менен. А мыйзамдуу жол менен мага аны чечүүгө уруксат жол бербей атат деп, тоскоолук түзүп атат деп. Ар бир мекемеде ошондой болуп калып атпайбы азыр? Жалаң эле цикте эместе, өкмөттө деле, парламентте деле баары ошондой болуп калып атабы? Анын айла жок да. Ошондой баардык жерде жол буулуп калып атса, эчтеме чече албасаң анда эмне кыласың? Элге кайрылган башка чара калбайбы? Эми ал акыркы чара да. Жыйындын соңунда БШКнын жетекчилиги баардык мүчөлөр менен биргеликте чечим чыгарышы керек деп билдиришти көз карандысыз юридикалык эксперттер.